Азыр балдарга барабыз, балдар менен отурабыз азыр. Яман шашлык, тамак, курсак азыр таң аткандан бери жей элекмин. Кеч. Саат өзү негизи 10го чакырган балдар. Ошого кечикпей барайлы. Саат кой, саат. Саатты 9:20 өтүп турду. Ояка кечип келип атып, намаз окуп, анан барабыз. Намаз. Э, досум, балдардан кечигип калбадыкпы? Наконец-то уже намазын бүттү, карачы. Эми ушу 5 мүнөттүк намазын токтотуп турса да болот эле да, туурабы? Ошол жана айтыш керек болчу, 5 мүнөт намазың токтотуп тур, досум, деп. Балдардан кеч калдык азыр биз. 5 мүнөт убакыт дедиң, досум, 10 мүнөт болду. Балдар бир саат 10го чайканага чакырган. Сен ушуга бир суроо, досум. Ушунча жылдан бери намаз окуйсуң, амал кыласың, зекет кыласың, кайрымдуулук кыласың, досум. Ушул үстүндө кийген кийимиңден баштап, досум, амалыңдан баштап сен нең бар, досум? Мен, например, досум, мен намаз окубайм, кайрымдуулук бербейм, зекет кылбайм. Ошондой болсо деле, досум, колумда акчам бар, түбүмдө машинам бар, досум. Каалаган жака басам, каалаган жака барам, досум. Сен нең бар, досум? Э, досум, сен акчаң бар, үйүң бар, байлыгың бар. Мен могу кийимимден башка эч нерсем жок. Бирок ашказан көгөрүп калган нанга деле тоёт. Могу дене жыртык буртук меникиндей кийимге деле тоёт. Бирок эң главный унутпагын, досум, унутпагын, могу биздин жүрөгүбүз ач калбаш керек. Байсыңбы же кедейби, хансыңбы же кулсуңбу, президентсиңби, бомжбу, адылсыңбы, акылбы, баары бир бир күн өлөрбүз. Алланын салган жолуна айласыз бир күн көнөрбүз. Этеги жок, жеңи жок ак кепинди кийербиз, куйругу жок, жалы жок жыгачтан атка минербиз, эшиги жок, төрү жок караңгы үйгө кирербиз. Ошол жерге барганда кылганыңдын баарына ошондо жооп беребиз. Акча мага кымбат эмес, сен айтып аткан акча бир шеренге талына күйүп кетет. Э, үйүм деле кымбат эмес, эки этаж, үч этаж, жер титиресе жер астына кирип кетет. Могул өмүрүм да кымбат эмес, ажал келип по любому алып кетет. Сен айтып аткан жанагы кафени, досум, жанагы кафени, ал жака барсак, кечигип калышыбыз мүмкүн эле. Аз кечигип калдык деле дейли, бирок мен азыр намазымды калтырсам, намаз акыреттин кафесинен, Аллахтын жамалын көрүштөн кечигип калышым мүмкүн эле. Ошондуктан эч качан бул нерсени унутпагын, досум. Ошондуктан сен дагы, баягы кыргызда макал бар, эсиң барда этегиң жак деген, ошону сен да намазга кел, дос, намазда гана пайда бар. Мен саған айттым ғой, Алланың құдіреті шексіз деп.